Assalamu alaikum Oşqabardын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саябкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Ноокат чергесинен чыгарылыш улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн Ак Жол чабандес кайрадан эле чыкмакчы, жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди маалыматына чогуу болобуз. Мына өзүңүздөр көргөндөй эле аттын бир курчу, сындуусу, күчтүүсү келип калыптыр. Кандай ат болду эми маалыматына чогуу болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Биз менен бирге болуңуздар. Ак Жол, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, келиңер. Келдик. Ден соолук жакшыбы Ак Жол? Иштер жакшыбы? Саламатсызбы? Жакшы. Аттын дагы бир курчу келип калыптыр жанагы. Сым десең сым. Суагай десең суагай. Мына кашкалары дагы баягындай заказнойго. Өтө келишкен ат ака. Эми бул Ак Жол 3 туяк экен, Мына 3 туяк ака. Моюндары да узун суагай ат экен. Суагай. Тугалын тартып коюң ака. Казыктар туяктары таза. Казыктары туяктары таптаза. Эч шемелери жок экен. Кемелери жок экен. Наракка бурсаң үстүлөрүндө атыртайлы. Үстүлөрү кандай Ак Жол? Үстүлөрү жакшы ака. Талабы? Эми бул аттын минген атынын маалыматын берсек, канча жаштагы ат болду бул? Ака бул өспүрүм. Өспүрүмбү? Ака өспүрүм. Өспүрүмдүн дерски. Өспүрүмдүн дерски. Өспүрүм деп калдың, эми жаш канча? Азыр 3 жаш. Бышты? Азыр бышты. Жазга чыксасы? Жазга жаңасы. Бул породасы кандай болду? Өтө сындуу келишкен. Породасы ака өзүбүздүн эле мына ушу Бишкектин эле чүйдүн эле жылкысы. Чүйдүн жылкысы түбү. Мына скоросту өзүңүздөр көрүңүздөр. Болгону быштынын курчу, быштынын мыктысы чыгат экен. Мына жылоолорун да көрүңүздөр. Бул эми бою канча чыгып калат Ак Жол? Ака 1.65 плюс. 65. Чүйдүн жылкыларынан экен анда түбү. Кайман атын кандай деп койдуң? Кайман аты 5 жылдыз ака. 5 жылдыз. Ооба. 5 жылдыз эми улакка салынып чабылган эмеспи? Ya ulaka salınıp Өткөрүлгөнбү? Ötkörülgön. Salonçular bolsa ulaka salınıp daha görse. Салып дагы көрсө болот. Жеп ичине жооп Жеп бересиң, ичине терide ден турат. соолугуна жооп акана. Тен немесинен эле көрүнүп турат. Колуна кичине чабып койсоң эле. Терилери да таза экен, тамырлары да чыгып турат. 5 жылдыз деп кайман атты койдуң. 5 жылдыз деп кайман атты койдум ака. Ден соолугу териде турат. Жылоолор да келип калыптыр, жылоолосоң. Ден соолугу сыртынан эле көрүнүп эле турат, кандай экен ака. Калса өтө сындуу, жакшы нерсе экен. Колго жоош эле тээп тиштебейби? Өтө жоош. Жаман өнөрү жокпу, адам ылгап, тээп тиштеп дегендей. Ошо ондой өнөрү жок. Буга кошумча тарбияны берип, улакка каттуу тарбияны салыш бериш керек эле. Ушу улактарга минип барып, чаап кичинеден үйрөтүп коюш керек, жакшы болду. Булга чейинкиси эми Кудайга шүгүр эле. Келди уже. Нерсеси келип үйрөнүп бүткөн. Бияка бастырсаң бияка кичине күн болуп калат экен. Мында аркаларын үстүлөрүн тартайлы 5 жылдыздын. Мына чатка аяктарынын сан көчтөрүн да көрүңүздөр. Туяктарын алдынан, артынан өзүңүздөргө, көңүлүңүздөргө туура келсе байланышасыздар. Эми 5 жылдыздын баасын айтпайсыңбы Ак Жол? 5 жылдыздын баасын эле жакын эле коебуз. Сатчу максат сатыш керекпи? Максат эми фотолог сен айтыш. Мына көкүрөк башка убактарына тартып коелу. Көкүрөктөрүн полный тартып. Баасын айтанда? Баасы ака $4400. $4400. Дохоласа кеми сүйлөшүүлөр, доставкалар болот, Ака ояктан так кой берип коюна жок, Так кой берчи, анан номерлерди айтып бер. Көрөйлү туугандар. Эми мына кой берип дагы көрсөтүп берет экен. Жеңилдигин дагы көрөлү сиздер менен, анан биз айткан номерлер менен байланышасыздар. Скоросту өзүңүздөр көрүп турасыздар туугандар. 5 жылдыз жаккан болсо экранга номерлерди жазып калтырдык туугандар. Жылоолорун дагы көрүңүздөр. Жакшы чабандес жооп көрсөтүп берейин деди. Номерлерди айтып өтөм. 500 менен. 500 менен. 33 00 00 91 91 номери менен байланышат экенсиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз туугандар.
Лайк басып коюңуздар. 5 жылдызды колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.